Окумуштуулар эмгектенген улуттук илимдер академиясы реформага муктаж, парламент төрагасы академиянын жамааты менен жолугушту. Эки өлкөнү байланыштырган жер астындагы жашыруун өтмөк, узундугу 50 метр болгон тоннель Бегабат айылындагы үйдөн табылды. Жыл тогушуп жер жаңырган Нооруз майрамы. Баш калаада майрамды 3 күн белгилөө пландалууда. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырып, эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы. Сузак районунда аткез жүк алып өтүү үчүн казылган тоннель табылды, бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. 19 мартта УКМК кызматкерлери Сузак районунда мыйзамсыз миграция жана аткезчилик боюнча текшерүү жүргүзүшкөн. Анда Бегабат айылындагы үйлөрдүн биринен Өзбекстандан жүк ташуу жумушчуларды алып келип туруу үчүн казылган тоннель табылган. Тоннелдин үйдөн түшкөндүгү тереңдиги 15 метр, ички жолдун бийиктиги 1 метр 70 сантиметр, жалпы узундугу 130 метр. Анын ичинде Өзбекстандан Кыргызстанга чейинки узундугу 50 метр экени такталган. Аткезчилик канал уюштурганы үчүн 1986 жылы туулган үй ээси кармалган. Учурда тоннель казууга тиешеси бар башка адамдарды кармоо, мыйзамсыз кирген товарларды аныктоо чаралары көрүлүп жатканы айтылды. Акыйкатчы Жамиля Жаманбаева Чүйдүн Сокулук районунда бир жылдай убакыттан бери 9 эркек тарабынан зордукталып жүргөн 13 жаштагы кыздын укуктарын коргоону камсыз кылуу үчүн башкы прокурордон Ички иштер министрлигинин жетекчилигинен тез арада чара көрүүнү талап кылды. Бүгүн 20 мартта кыздын ата-энеси акыйкатчынын жеке кабылдамасында болуп, кызынын укугун коргоп берүүнү өтүндү. Алар укук коргоо органдары күнөөлүү адамдарды кылмыш жоопкерчилигине тартуу үчүн чара көрбөй жатышат кан айтып арызданышкан. Балдар кыздын үй бүлөсүндө коркутуп келгени, секеле кыз бул убакытта 3 жолу өз жанын кыйууга аракет кылганы айтылды. Жабырлануучулардын айтуусу боюнча Сокулук райондук милициясы тарабынан ушул жылдын февраль айынан бери күнөөлүү адамдарды кылмыш жоопкерчилигине тартуу аракети көрүлбөй жатат. Кыздын ата-энеси кызын сактап калууга жана адилеттик табууга аракет кылууда деп айтылат акыйкатчынын маалыматында. Кыздын психологиялык абалы оор экени, учурда ооруканада экени белгилүү болду. Ысык-Ата районунда мечит катары пайдаланып келген мурдагы мектептин имараты мамлекетке кайтарылганын башкы прокуратуранын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда Бирдик айылындагы мектептин баасы 709 чарчы метр жери менен 22 миллион 84 миң сомду түзөт. Ысык-Ата райондук прокуратурасы текшерүү жүргүзүп, анын жыйынтыгында Кант райондук администрациясы жана Бирдик айыл өкмөтүндө иштегендер айылдагы мектептин имараты менен анын жер тилкесин мечит катары пайдалануу үчүн жеке менчикке мыйзамсыз өткөрүп жибергени аныкталган. Билим берүү мекемесинин имараты мамлекеттин менчигине кайтарылды деп айтылат маалыматта. Кыргыз окумуштуулары атаандаштыкта иш алып барып, жаратмандык менен илимге өз салымдарын кошуусу керек. Бул турасында Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Улуттук Илимдер Академиясындагы окумуштуулар менен жолугушуу маалында билдирди. Төрага азыркы илим менен техника тездик менен өнүгүп жаткан доордо. Бардык тармактардагы жетишкендиктердин башатында илимий ачылыштар турары анык. Аныктан кыргыз окумуштуулары атаандаштык менен иш алып, жаратмандык менен илимге өз салымдарын кошуусу керек. Азыркы тапта Улуттук Илимдер Академиясы чоң реформага муктаж. Ишмердүүлүгү толук каралып чыгып, заман талабына жооп берген илимий изилдөөлөрдүн чордонуна айланышы зарыл. Ал тургай экономикабыздын илимге негизделбегендигинин айынан көйгөйлөр көп болгонун көрүп жатабыз деди. Ошондой эле төрага Улуттук Илимдер Академиясын реформалоо үчүн тармакты тейлеген министрликке өзгөртүү киргизүү керектигин белгиледи. Жыйындын суроо жооп маалында мекемеде эмгектенгендердин маянасы аз экени
жана негизги көйгөй катары көтөрүлдү. Ошондой эле тиешелүү мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү, академиянын материалдык техникалык базасын чыңдоо маселелери да айтылды. Нурланбек Шакиев айтылган ар бир маселе боюнча тийиштүү иштер жүргүзүлөрүн, окумуштуулардын маянасын жогорулатууга өзгөчө көңүл буруларын айтып, улуттук илимдер академиясына заманбап компьютер каражаттарын белек кылды. Нурланбек Шакиев академияда сакталып турган тарыхый кол жазмаларды санарептештирип, кам көрүү керектигине токтолду. Илимге көңүл терең бурулган, маани берилген өлкөлөрдө экономикалык өсүш абдан жогору. Себеп дегенде өзүңүздөр билесиздер, илимге негизделген экономиканын эртеңи болот, келечеги болот. Тилекке каршы бизде мына соңку ушул эгемендүүлүктү алган жылдардан бери бүгүнкү күнгө чейин тилекке каршы биз ушу илимге таянбай, илим менен алектенбей, илимге жетиштүү көңүл бурбай келе жатабыз. Эгерде биз дагы ушул илимге көңүлдү бөлүп, илимге таянып, илимге негизделген экономикалык багытта кете турган болсок, балким биздин бүгүнкү экономикалык абалыбыз мындан дагы алда канча жакшы болмок. Жаңыруу менен тазаруу ынтымактын маарекеси Нороз майрамына отурулай Бишкек шаарында ар кандай деңгээлде майрамдык иш-чаралар уланууда. Ага ылайык бүгүн жети дубандан келген жарандар чогулуп ынтымак сүмөлөгүн даярдай башташты. Норозда дасторконго коюлчу негизги даам болгон сүмөлөктү жаздын белгиси катары жакшы тилек менен андан ооз тийишет. Сүмөлөккө жети түрдүү даамдын башын кошуп таң аткача кайнатып бышырышат. Майрамга карата элдин маанай менен кесиптешим Айтурган Жапаркулов таанышып келди. Эски жыл кетти, жаңы жыл келди. Апаларыбыз ак дасторконун жайып, майрамды белгилешүүдө, ал эми сыртта сүмөлөк даярдалууда. Нооруздун көркү сүмөлөк учурда улустун улуу күнү Нооруз майрамына карата 1 тонна 200 литрлик сүмөлөк даярдалууда. Жер жарылып, чөп желин айрылып сүт чыккан жаз мезгилинин белгиси катары майрамдалган Нооруз майрамынын негизги тамагы болгон сүмөлөк ар дайым жакшы тилек менен кайнатылып, жалпы элге таратылат. Аны даярдоо ар кимдин эле колунан келе бербейт. Сүмөлөктү даярдоонун камылгасы 10-15 күн мурун башталып, атайы даярдалган буудайга суу чачылып нымдаштырылган соң, дан борсою көөп өнүп чыкканда аны жанчышат. Ал эми учурда аруу тилектер менен жанчылган дандан сыгылып алынган шире сууга ун кошулуп казанга салынды. Сүмөлөктүн бул баалуулугу бул аруу тамакта ошондуктан биз баалуу деп билебиз. Себеби дегенде биз алгач буудайды тазалап, аны таза жууп, аны өндүрүп, аны ошол өндүрүп атканда да биз жалаң аял заты колдонот да, кармайт. Аны дарат менен жасалат да. Ар бир жасалган ишибиз бул дарат менен жүрөт да. Өндүрүүдө дагы аны улам 2 күндө суу берип турабыз. Ошо суу бергенде дагы бүт дарат менен жасалат да. Бул ошондуктан биз аруу дейбиз, таза болгондуктан. Сүмөлөктүн даяр болгон маңызы казанга куюлганга чейин салт жөрөлгөлөргө ылайык ата бабаларыбызга багыштап куран окулуп, май токочтор бышырылды. Ата бабаларыбызга, чоң ата чоң энелерибизге, тай ата тай энелерибизге, кайын жут ата тектерибизге багыштап куран окулуп, андан соң ушул токоч бышырылат да. 9 токоч деп коебуз. Анан мындай биз чоң 1 тонналык казанга жасаткандан 41 токоч жасадык. Мындан тышкары сүмөлөктүн башка тамак аштан өзгөчөлүгү ашыкча азыктар, татымдар кошулбайт. Башкача айтканда сүмөлөк суу, май, өндүрүлгөн буудай жана аруу тилектер менен даярдалат. Бул жерде кыргыздын улуттук тамагы болгондуктан этнок тамак бун деген эчтемге кошулбай жасалып атат да. Буга эмне кошулат? Биринчи суу, экинчи май, үчүнчү өндүрүлгөн буудай, анан ун. Төрт эле эме кошулуп атат да, азыктардан кошуп жасап атабыз. Бул мукура болгондо да экинчи сорт ун менен жасап жатабыз. Бишкек шаарында уюштурулган ынтымак сүмөлөгү улуттун баалуулуктарын, маданиятын, каада салттарын жайылтууну гана эмес, жети дубандан келген элдин башын бириктирип, ынтымагын арттыруу максатын көздөөдө. Ынтымак болушу жана ошондой эле бири бири менен достукту чыңдоо, баардык ошол региондордон келген ошол өзүбүздүн апаларыбыздын бүгүнкү күнү каада салтын эзелдеп, өзүңүздөр көрүп атасыздар, керек болсо элечектерди кийип, боз үйлөр тигилип, сүмөлөктөр кулаткан, бунун баардыгы биздин салтыбыздын тутканыбызды жана сактап келишибизди жана кийинки муунга өткөзүп бериштин бирден бир жакшы нерселердин уланышы деп айтат элем. Ушул 7 жылдан бери ынтымак сүмөлөгү даярдалып жүрөт. Биз Орто Азияда ынтымак фестивалин ушул Кыргызстанда бренд кылып алсакпы деп атабыз. Бүгүн ушул 1 тонна 200
литрлик сүмөлөк кайнатылып атат. Бул жерде 40 урунун өкүлдөрү да катышып атат. Кыргыздар байыртадан Нооруз майрамын чоң салтанат менен өткөрүп, ага бүткүл кыргыз уруулары катышып келген. Тарыхта айтылгандай, Нооруз күндөрүндө согуш токтотулуп, уруу аралык кастыктар жоюлуп, тарынгандар элдешкен. Уламыштарга ылайык өткөн заманда жаздын алгачкы айларында ата-бабаларыбызды ачарчылык каптап, эл ичинде өлүм-житим көп болгондо апаттан аман сактап калган касиеттүү тамактардын бири сүмөлөк экени айтылып келет. Ошондон кийин сүмөлөк эл ичинде ыйык тамак катары бааланып, кийин бара-бара жылды тосуудагы салттуу тамак айланган. Айтурган Жапаркулова, Жылдыз Кадырбаева, New TV. Президент Садыр Жапаров бүгүн мамлекеттик камсыздандыруу уюму ачык акционердик коомунун ишмердүүлүгү менен таанышты. Ал өз сөзүндө жарандардын жана алардын мүлкүнүн корголушун камсыз кылуу үчүн камсыздандыруунун ошондой эле бул чөйрөдө мамлекеттик колдоонун маанилүүлүгүн баса белгиледи. Ал жарандарды коргоо, алардын укуктары менен эркиндигин коргоо сыяктуу эле мамлекеттин приоритети болушу керектигин айтты. Садыр Жапаров акыркы 30 жылда камсыздандыруу тармагына мамлекеттик колдоо жетишерлик болбогондуктан өлкөдө камсыздандыруу деңгээлинин төмөндөшүнө алып келгенин өкүнүч менен белгилеп өттү. Ошол эле маалда камсыздандыруунун келечегин туура түшүнгөн жеке тараптар мамлекеттен озунуп, жеке камсыздандыруу компанияларын ачкан. Ушул тапта өлкө аймагында бир мамлекеттик жана 14 камсыздандыруу компания иш алып барат. Бирок президент азыр өзгөрүүлөрдүн мезгили келип, бийлик камсыздандыруу тармагын ар тараптан колдоп, жандандырууга, өнүктүрүүгө киришкенин, жоопкерчиликти өзүнө алганын белгиледи. Мамлекет башчысы ошондой эле жеке тараптарды мүлкүн жана автомобилдерин күтүлбөгөн ар кандай кырсыктардан коргоону камсыздоо үчүн мамлекеттик камсыздандыруу уюмуна катталууга чакырды. Анткени мамлекеттик уюм ишенимдүү болуп саналат. Мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун кызматкерлерине кайрылып жатып, президент Садыр Жапаров алардын учурдагы кыйынчылыктарды жеңе аларына жана өз ишинде жогорку кесипкөйлүгүн көрсөтөрүнө ишеним билдирди. Нооруз 2024 жаз майрамы Борбордо 3 күн катары менен белгиленет. Бишкек мэриясынын маалыматы боюнча масштабтуу иш-чара бүгүн саат 13:00 Борбордун Алатоо аянтында улуттук спорт оюндары менен башталып, саат 14:00 кечки саат 10:00 чейин шаардын тургундарына жана конокторуна концерттик программа тартууланат. Көктөм майрамы 22 мартка чейин улангандыктан бул күндөрү калаанын айрым жолдору жабылат. Учурда майрамды жогорку деңгээлде белгилөө үчүн даярдыктар кызуу жүрүп кененирээк кийинки материалда. Нооруз 2024 жаз майрамы быйыл Борбордо жогорку деңгээлде белгиленет. Ал үчүн Бишкек мэриясы тарабынан масштабтуу иш-чараларды өткөрүү пландалган. Көктөм майрамынын негизги бөлүгү 21 мартта Алатоо аянтында өткөрүлгөндүктөн, ушул тапта даярдык кызуу жүрүүдө. Негизги программа эртең 21-нде болгондон кийин, эртең мененки иш-чарада 700 адам катышкан чоң программадагы театралдашкан пролог болот. Ал прологдо Умайнебиз бар, Бакай атабыз бар, Баба дыйкан бар дегендей, ошол менен бирге шаардагы ушул чыгармачылык коллективтери катышкан. Андан сырткары 500 ашык комузчулар келип ушул жерге машпатойдо ойноп беришет. Көктөм жаз майрамы белгиленген Борбордук Алатоо аянты улуттук стилде жасалгаланган. Ондон ашык боз үй тигилип, аянттын эки тарабында этно шаарчага кире турган дарбазалар орнотулган. Жаз майрамы белгиленген күндөрү келген конокторго жана тургундарга концерттен сырткары театрлаштырылган оюн зооктор көрсөтүлүп, улуттук оюндар уюштурулат. Даярдык жакшы, бир айдан бери иштеп атабыз да. Бирок муну күн аба ырайы гана кичине чочулат турат. Кудай буйурса, Нооруздун өзүнүн берекеси бар го, эртең ачылып кеткиси бар деп турабыз. Бул күнү коомдук коопсуздукту сактоо үчүн Бишкек гарнизонунан 2000 ашык милиция кызматкери тартылса, Алатоо аянтындагы элдин коопсуздугун камсыздоого 1,5 000 милиция кызматкери кызмат өтөйт. Ошондой эле майрам белгиленген күндөрү өрт өчүрүүнү алдын алуу бөлүмү тилсиз жоону алдын алуу үчүн нөөмөткө турушат. Ушул аянттын өрт коопсуздугун биздин кызматкерлер тарабынан майрам күнү күчөтүлгөн тартипте жүргүзүлөт. Анан кийин күжүрмө эсептер, баягы кырсыктар болуп кетпештин алдын алуу жүргүзүлөт.
Быйыл Кыргызстан Калк Ассамблеясынын 30 жылдыгы белгиленет. Учурда маарекеге даярдык көрүлүп жаткандыктан 21 март күнү көргөзмө кол өнөрчүлөрдүн жана тамагаш көргөзмөсүн уюштурууга жетишпей калганын, анын ордуна концерттик гана иш-чараны өткөрүү пландалганын маалымдайт. 20 улуттун өкүлдөрү келет. Анын өзгөчөлүктөрү эми биздики эле жалаң эле улуттук бийлерди тартуулайбыз. Андан сырткары улуттук ар ким өзүнүн тилинде ырдашат. Андан сырткары бизге быйыл конокко бир жакшы эки бир дуэт суранып атышат. Иран Кыргызстан обществосунда иштеген балдар экен. Ошолор суранып атышат, ошолорду быйыл биз конокко чакырып атабыз. Быйыл Нооруз майрамы 3 күн катары менен белгиленет. Бишкек мэриясынын программасында 20 март күнү саат 14:00 кечки саат 10:00 чейин шаардыктарга концерттик программа тартууланат. Ал эми 21 март күнү эртең мененки саат 9:00 Ала Тоо аянтында майрамдык иш-чара өтүп, түшкү саат 12:15 кечки 22:00 чейин эстрада жылдыздарынын катышуусундагы концерттик программа тартууланат. 22 март саат 10:00 улуттук спорттук оюндар башталып, ушул эле күнү саат 14:00 22:00 чейин шаардыктарды концерттик программа күтөт. Бул күндөрү өлкө аймагындагы милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барышат. Өткөрүлгөн онлайн кеңешмеде ички иштер министри, милициянын генерал-лейтенанты Улан Ниязбеков жетекчилерге чоң катуу талаптарды койду. Бул жерде эң негизгиси ошол жер-жердеги майрамдар өткөн жерлерде жана майрамдык иш-чаралар өтүшү жерлерде коомдук коопсуздукту, элдердин коопсуздугун, ар кандай резонанстык кылмыштардын алдын алуу боюнча иш-чараларды азыркыдан жүргүзүү максаты коюлду. Нооруз майрамы бул жылы орозо айына туш келгендиктен, калаа бийлиги ооз ачуу маалында борбордук аянтта тамактануучу жайлар уюштурууларын билдирет. Майрам белгиленген күндөрү калаанын айрым жолдору убактылуу жабылат. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV. Ушул жылдын 25 мартынан 30 мартка чейин Бишкектин Каба уулу Кожомкул атындагы спорт сарайында кулагы укпагандар арасында таэквондо боюнча экинчи дүйнөлүк чемпионат өтөт. Бул туурасында дене тарбия жана спорт департаментинин жогорку жетишкендик спорт бөлүмүнүн башчысы Тилекмат Абдрахманов билдирди. Анын айтымында спорттук иш-чараны өткөрүүгө республикалык бюджеттен 4 миллион сом бөлүнгөн. Ал эми чемпионатка дүйнөнүн 14 өлкөсүнөн 200 жакын спортчулары келери күтүлүүдө. Алдын ала айтылган маалыматта алар Кытай, Хорватия, Корея, Мексика, Япония, Гонконг, Казакстан, Өзбекстан, Таиланд, Украина жана башка өлкөлөрдөн келишет. Экинчи дүйнөлүк чемпионатына Кыргызстандын атынан 18 жаштан жогорку курактагы 13 спортчу катышат. Алардын 9 аял болсо, 3 эркек. 2023 жылы Бишкек департаментинин чогуу дүйнөлүк чемпионат өттү. Ушул грек-рим войны менен аякта дагы биздин балдар чоң ийгиликтерди алып келди. И быйыл 2024 жылы ушул таэквондодон өткөзүп келатабыз. Бул эмнени билгизет? Бул биздин ушул мамлекетибиз ушул сурда жана пара спортторуна көңүл бурганына чоң көмөк көрсөтүп атат деген билдирет. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.